Синоним сөздөрдүн тобу. Синоним сөздөрдүн тобу синонимдик катарды түзөт. Синонимдик катар эки же андан ашык синонимдик түгөйлөрдөн турат. Синоним сөздөргө төмөнкү белгилер мүнөздүү. Биринчи, жалпысынан бир гана түшүнүктү же бири бирине өтө жакын түшүнүктөрдү билдириши. Экинчи, тыбыштык курамы жактан ар башка болушу. Үчүнчү, сырткы формасына, тыбыштык өзгөчөлүктөрүнө карабастан, бир сөз түркүмүнө тиешелүүлүгү. Төртүнчү, сүйлөмдүн бир мүчөсүнүн милдетин аткарышы. Бирок синонимдер бир түшүнүктү билдирип, бир сөз түркүмүнө тиешелүү болгону менен, алар бири биринин өзүнө тиешелүү кошумча маанилери, колдонулуш чөйрөсү, стилистикалык өзгөчөлүгү, башка сөздөр менен болгон айкашуу мүмкүнчүлүгү боюнча айырмаланышат.